وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال كنت أصلي الظهر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فآخذ قبضة من الخصى لتبرد في كفي أضعها لجبهتي أسجد عليها لشدة الحر رواه أبو داود وروى النسائي نحوه حضرت جابر ابن عبد الله айтат من دي Beşim namazdı, peygamberim benim birine çok okuyup dilerim deyip, anan namaz okuyatken de koluma bir çenge taş tıkarma olarak dilerim deyip. Emine üçü karma olarak dilerim taş tıkarma olarak o şol taş alakanında durup muzdap kalsın deyip, sacdağa varganda koyup durup, o şol taşka sacda kılayım deyip. Öte ıssık öyle. Sacdağa tüz basan, meşinin mandayın uyup kalıp dağı, anan ayağa dağrı koyup, otura gülü. O şol için koluma taş alakanı dilerim dağı, canağa sacdağa varganda koyup durup, Жанагы таш дегенде тегиз болуп калат. Анан шийиттердин ташын эстебегиле. Лаппай таштар жок. Бу кандай таш? Бул ошо жанагы ченгелде жерде топуракта алып туруп, муздата тилен дагы ошону таштап туруп, жер менен тегиз болуп калат. Ошонун үстүнө саждагада тилеп, маңдайым күйөсүн деп. Ошондой кылар элем дейт. Эми бирде пайгамбарыбыз менен бирге намаз ушундай кылдым дейт. Пайгамбарыбыз ошону инкар кылган жок. Эй, сеники туура эмес деп айткан жери жок. Эгерде пайгамбарыбыз икрар кылса, ошол дагы пайгамбар айткандай дегенинде кылгандай эле күчкө ээ болот. Пайгамбар жөнү билет эле. Пайгамбардын убагында болсо бир кызык хадис бар. Адамдар айтат, пайгамбар көрбөй калганда деши мүмкүн да. Бирок көрбөй калышка эң мүмкүн болгон бир нерсе бар, аны пайгамбарыбыз билди деп айткан жери бар. Кунна назилу вал Куран янзилу деген сөз бар. Куран түшүп турган учурда биз аялдарыбыз менен кошулганда азыр кылар эле. Уруктукту аялдар ичине төкпөстөн, ошол уруктук чыгар учурда сыртка төгүп салат эле уруктугубузду. Боюна болбосу, спираль жок, башка жок, желим баштык жок, дары жок. Ошол эле жолу бар экен. Куран түшүп турган деген сөз, Куран түшүп бүтө элек деген сөз. Демек пайгамбар тирүү деген сөз. Демек бул пайгамбардын карап отурган жери жок да. Ошону сахабалар далил келтирип айтышат. Демек бойго бүтүрбөнүн каражаттарын колдонсо болот деген сөз. Демек азыркы учурда бирөө окууну бүтүп алайын деп, же болбосо балдардын ортосун бүтүрүп алып сактайын деп, жана башка мисалы үчүн шарттар үчүн эмне кылыш керек? Бойго бүтүрбөнү сактана турган болсо, ошол шарттарга шарият уруксат берет. Демек Пайгамбар түрүп туруп, кээ бир амалдар боло турган болсо, ошого пайгамбар инкар кылбаса, демек Кудай Таала ошого уруксат берди деген сөз бул сүннөттөн болот. Демек бул жерде дагы ошо ошентип алса болот деген сөз. Мына ушундан аалымдар айтышат, эгерде саждага барса бара турган жери ысык болгон болсо, чапаны жең узунураак болот да. Анан мындай кылганда жеңи түшүп калып туруп, жеңин сажда кылган болсо, же болбосо чапанын этеги өңүрү жабылып калып, ошого сажда кыла турган болсо, ысык боло турган болсо, ага макул деп айтышат. Эмне маңдай күйүп калбасы деп. Анан кээ бир адамдар ысыкка Кудай берди деп атайын күйгүзүп алып, анан көчөгө чыгып, симаху фи вужурихим, алардын сажда кылгандары бетинде көрүнүп турат деп, ушундай өзүнүн такыбалыгын көрсөткүсү келгендер да чыгып калат. Жанагы эмелер, спортсмендер кулактарын бурчка барып уруп Кудай кылгандай намаз окугандар да ошону ошентишкендери бар. Азыр андай билинбейт, бирок биз жаңы окууга келгенде ушундай мода болуп кеткен эле. Эки эле ай намаз окуганы карасаң эле ушак ийиз түшүп калган болот. Алла. Эки эле ай окуган өзү болгон. Ал бизде кыйыныраак. Ошо Бангладешке оңой берет экен аякта намаз окуганда жерде килем жок. Аякта асфальт, таш, семен, анан кийин бойро. Ал бизде куру жаган кыша. Кышаны билесиңерби? Чий. Кыша же чий деп айтканда жанагы боз үйгө тегенетеп коюшундай экен. Ошондой эле намаз окуп атканда эгер ысык боло турган болсо, топусунун кырындагы маңдайына түшүрүп сажда кыла турган болсо уруксат берилет. Ошон үчүн бизде намазда макруу болот дейт эгерде эч бир себепсиз. Бирок ысык боло турган болсо, анда ушундай кылып алып сажда кылсаң, ага дагы уруксат берилет. Же чачың узун болсо, чачыңы чыштап койсоң дагы болот. Ошондой эле
Çaç koygonda bugün sorup atat biri sünnet kaysa çaçtı uzun östürüş gerek. Kayakaçen östürüş gerek. Mürü göçeyse mürün düşünmeyken. Dalı desem dalını düşünmeyken. İyin desem iyin düşünmeyken. Anam ne ettim sana ben kaysa de söyleyeyim. Şunu kantip şunu şunu dedi şunu dedi. Çaç döstürüp attım elem neydi. Peygamberimiz saç döstürüp yürüdü. Gede kulak uçağına çengilerle. Gede mürü götüşü öyle bir ok tiyleydiler peygamberi. Bunlar yılganda bir üstüne tiyleydiler. Gelkesine. Bir ok peygamberimiz ömrünün akırında çaçın kırdırı var uzandı. Gede kebrinde sen taştağın özünü kulu sebeplerdi. Kebir alımlar peygamber çaç koyan başka de uzun östürüp onu makul görüşüp duğanı. Bir ok karap kurulu ki peygamberimiz ömrünün akırında taştadı. Ömrünün başını kopun üstüne kılaydı. Lazı hadiste de gelip namazda söyleyiver şimdiler ruhakta. Kim söyleyiver kaldı? Namazda kol götürüp ligi götürüver kaldı. O şu anda çaçta üstüne gel üstüver kaldı. O şu anda erkekte çaçın üstüverle kıskartıp cürgönü, kırıp cürgönü, kıskartıp cürgönü en çakışırdı. Ana biz de Kırgızlarla çalışmalıyım o kaldı. Az çındığında ben demeçliklerine uğrağında çaçın üstüver bir toğandardı görüp ben yedi uyarlı gittim. Peygamberin sünneti dedik, bırak balki kömülünde o şunday vardı, bırak ben öyle verim, çekin meski sağlar. Bu adamlardan özgeçelerim, adamlara görüngüsü gelip atkan mı? De öyle dedi. Çaç, ömürde şampiyon olgun ömez. Yakışlap tek sesler, zoologiyada korkup dönün canavala çıkıştıktım arada. Başındaki seldesi maylanışı gülüm olup etken. Ana kantimiz başka bir ögülü görsünüz. Ne bulmayın da tuğhan. Bunu şahmete beğenmez, adamların arasında şam kaldayıp olup özgücülerin durumları geldi. Tazalınlar, benim özgücüm oldu kanunlar.